Саламатсыздарбы, сиздер менен мен Элизат Эркинтур. Бүгүн студияда конокто Жогорку Кеңештин депутаты Алыкараш Фазимович. Саламатсызбы. Айтсаңыз, Кыргызстанда жаңы конституция кабылданганына 6 айдан ашып баратат, бирок ошо жаңы конституция менен биз эми гана жашап баштагантабыз да, баягы жакында эле министрлер кабинетин ошол жаңы конституцияга шайкеш келген мыйзам негизинде бекиттиңер да. Бирок эми мурдагы баш мыйзамдардан айырмаланып, бул жаңы бекитилген министрлер кабинетин баягы парламенттик өкмөт эмес, президенттик өкмөт деп атап жатышат да. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз, эми демек парламенттин ролу анчалык жок болуп калдыбы? Эми жалпы 2021 жыл Кыргызстан үчүн абдан мындай саясий окуяларга бай жыл болчу деп жаңылбайм. Себеби ошол жыл башынан эле 13 январда бүткүл элдик референдум болуп, эл референдумда кандай башкаруу формасын тандап алабыз деп добуш берип, президенттик башкаруу формасын 80% менен тандап алган да. Анан ошону ишке ашыруу максатында конституциябыздын жаңы редакциясын, жаңы конституция дейилчи, жаңы конституциясынын долбоору иштелип чыгып, 11 апрелде кайрадан да бүткүл элдик референдум болуп, ошол референдумда кыргыз эли 79%дан ашык пайыз менен ошол конституциянын жаңы долбоорун жактырды да. Жактырып анан конституциябыз расмий түрдө 5 майда күчүнө кирди. 5 майдан кийин министрлер кабинетинин төрагасы өзүнчө иштеп аткан, президенттик администрациянын жетекчиси өзүнчө иштеп аткан да. Мына ушул ал конституциялык норма келтирилип, кечээ ошого ылайык министрлер кабинетинин төрагасы тири президенттик администрациянын жетекчиси деген жаңы кызмат пайда болуп, жаңы иш ага дайындалды кечээ күнүчү. Анан ошондой эле бул мыйзамга да экинчи окууга да өзгөртүүлөр киргенде көп биринчи окууда катуу талкуу болгон нормалар дагы алынып салынды да. Ошол эле мына министрлердин кол тийбестиги боюнча ошол кылмыш иши президенттин макулдугу менен козголот, же болбосо мамлекеттик сыйлыгы болгон министрлер кабинетин камакка алынбайт деген нормалар да катуу сынга алынган. Ошону экинчи окууга биз сунуш берип анан жокко чыгардык да. Жаңы редакциясын сунуш кылдык. Министрлер кабинетинде кылмыш иши башкы прокурор тарабынан гана козголот деген жаңы норма келди. Ошондой эле мына шайлоолорго катышуу боюнча дагы абдан көп сын пикирлер айтылып келет. Административдик ресурс, кызмат абалынан пайдалануу деп ошол редакцияны да жаңылап бердик, күчөтүп. Административдик ресурс пайдаланса так көрсөттүк да, өзүнүн ошол кызмат абалынан пайдаланса ал мыйзам астында конституциялык мыйзамасына жооп берет деп. Мурда жок беле андай. Ал бары болчу үгүттөө иштерин жүргүзүүгө укугу жок деген жалпылоо норма болчу да. Биз ошону конкреттүү түрдө көрсөтө алдык. Андан сырткары ошол министрлер кабинетинин мындай чектөөлөр боюнча көпчүлүк жерде элде көп сын пикир айтылып жүрбөйбү? Ошол министр кызматка келгенде жөнүнө жүргөн эле келип алып эле анан байып кетти, минтип кетти, өзгөрүп кетти деп, мына ошого дагы биз норма кирилди. Ошол кызматка кирип жаткан күнү киргенден кийин бир жуманын ичинде өзүнүн мүлкү жөнүндөгү, жеке мүлкү жөнүндөгү декларацияны министрлер кабинетинин төрагасына тапшырып, өзүнүн өздүк китепчесинде, личный делосунда сакталыш керек ал депчи. Ал берки декларациядан эмне айырмаланат? Мунун айырмаланганы берки декларация жылына, жыл сайын берилип турат. Жыл сайын кандай киреше болду, чыгаша бөлүгү болду, эмнен алды, эмнен алган жок, эмнесин сатты деген, а мында ошол моментинде эмнеси бар болчу. Ушуну берет да. Кызматка кирип жаткандан кийин салыштырса болот да, кетип жатканда. Албетте, сөзсүз түрдө салыштырса болот. Бүткөндөн кийин дагы кийинде кандайдыр бир сын пикир ойлор айтылса, бул жерден дагы ошол декларациясын карап эмнеси бар эле салыштырса болот да. Декларация ошо туура толтурулгандыгын текшерүүгө рычаг барбы? Сөзсүз түрдө бул эми министрлер кабинет мүчөлөрү үчүн да, аларда көп деле киши эмес, аларды текшерсе болот. Менимче эч кандай кыйынчылык болбойт, анан тийиштүү органдар керек болсо текшере алат да. Суроосуна кайтып келсек, өкмөттөн министрлер кабинети деп өзгөргөндө аты өзгөрдү, а затына кандай тиешеси бар? Эмне болот? Мисалы үчүн мурда өкмөттүн кандай ыйгарым укуктары бар эле, ошо өкмөттү бекиткен парламенттин ыйгарым укуктары кенен эле азырандай жокту? Ошол жагына токтолсоңуз, ыйгарым укуктарына. Чейин Кыргыз Республикасынын өкмөтүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши түзчү да, түзүмүн курамын алар бекитчү. Жогорку Кеңеште жана фракциялар биригип коалиция түзүлүп, коалициялык көпчүлүк сунуш кылчу. Бул Жогорку Кеңештин парламенттик башкаруу формасындагы алардын укуктары болчу. Ал эми президенттик башкаруу формасына өткөнүбүздөн кийин биз конституциябызда так жазып атабыз: ошол өкмөттүн түзүмүн да курамын да президент бекитет деп. Ал эми Жогорку Кеңештен макулдук гана алат.
Силер макул болбой койсоңор деле болот, э? Макул болбой коюуга ошол конституциялык мыйзамда көрсөтүлгөн норма бар. Бир жолу макул болбой коюуга укугу бар жогорку кеңештин. Алар анда макул болгон мезгилде президент кайрадан да кириши мүмкүн же жаңы талапкерлер да кирүүгө укугу бар. Экинчи жолу кайрадан жогорку кеңеште каралуудагы укугу бар. Эгер экинчи жолу дагы макул болбой жогорку кеңеш каршы болуп коёт турган болсо, анда президенттин дайындоо укугу дагы бар да. Бул конституциялык норма. Мындай эки башка форманын негиз көзгөчөлүгү ушунда да. А өкмөттүн өзүнүн уйгарым укуктарычы, өкмөт министрлер кабинети өзгөргөндө эмне берет буларга? Баягы жана да айтып өтпөйсүңбү, бүт уйгарым укуктун баары президентте, жоопкерчилик дагы президентте депчи. А министрлер кабинетинин төрагасы уюштуруу иштери менен алектенип калабы? Жок, бул министрлер кабинети коллегиалдуу органда. Мына бунун жеке жоопкерчилик мамлекет башчыда болуп атат да. Буга чейинки жана жогорку кеңешке келип отчет берген дагы мисалы үчүн жалпы өзүнүн иш алып баруусунча отчет бербейт. Азыр республикалык бюджеттин аткарылышы боюнча гана отчет бере алат министрлер кабинети. Анын негизги персоналдуу жоопкерчилик президенттин астында болот. Жалпы иш абалы боюнча да акыбалды президентке отчет берет да. Президент элдин астында жоопкерчилик алып аткандан кийин өкмөт дагы президенттин астындагы иштөөчү орган, түздөнтү иштөөчү орган болуп калат. Силер баягы мурдагыдай болуп кандайдыр бир орчундуу маселе чыкса, ай өкмөттү чакыра коелу деп такалай коелу дей албайсыңарбы? Азыр бир гана республикалык бюджет боюнча гана чакыра аласыңар. Элдин атынан шайланып келген жогорку кеңеш болгондон кийин эгер кандайдыр бир элдин мүдөөсү болуп бир көйгөй болгон маселе болсо, албетте жогорку кеңештин депутаттары чакырып ошо министрлердин акыбалды айтсын, бизге маалымат берсин, эл бизге кайрылып атат, эл бизден сурап атат деген талабын кое алат. Эмне себептен кое албайт? А бирок алардын мурдагыдай кылып туруп кызмат абалын көрсөтүп аларды кароо бул боюнча укуктары чектелген. Сиздер тактадыңыздарбы? Министрлер кабинетинин курамы эмне үчүн алмашты? Улукбек Марипов иштей албай койгон үчүнбү же эмнеге? Бекитип атканда бизге курамында бекитип туруп макулдук берүүгө сунуш келди жаңы талапкерлерчи. Анан демек президент баардык жоопкерчиликти алгандан кийин мамлекет башчыбызга мындай көрүнүп турат, кимиси кандай иштегени, кимиси кандай жумуш алып барганы. Мүмкүн ушул жаңы жетекчилик менен жаңы министрлер менен мындан ары дагы жаңы мыйзам чегинде иштегенде бир элдин жашоо деңгээлин көтөрүүгө, экономиканы көтөрүүгө чоң шарт түзүлөт деген ой менен менимче алып келди болуш керек. Сиз ишенип атасызбы ошондой болот? Мен тилектешмин ошондой болушуначы. Себеби кечээ күнү абдан мындай амбициоздуу чоң бир жарыялар болду, алдыга койгон максаттар айтылды. Жылдын аягына чейин бюджетибиз 280 миллиард сомго чыгарабыз деди. Реалдуубу ошол? Анан эми мындай айтып аткандан кийин аткаруу бийлигинин бул эң бийик бийлик аткаруу бийлигинин башында турган киши талапкер келатып туруп ушундай жарыя кылганда менимче ал жөндөн жөнүн айтпайт. Демек кандайдыр бир эсептөөлөрү бар. Демек кандайдыр бир булактар мүмкүн тапкандыр. Мен да кечээ ушул суроону бердим. Өзүмдө анан статистикалык маалыматтарды да карап көрдүм. Алты айдын жыйынтыгы менен биздин бюджетибиздин чыгаш бөлүгү 80 миллиард сом болуп тур да. Анан азыр 120 миллиардды 2,5 айда кошобуз деп атат. Демек бул айына бир 50 миллиардын тегерегинде сомду кошуш керек да. Ошондо алты айда бир 12-14 миллиард сомдон киреше болгон экен да чыгаш. Анан азыр эми мынабу 2,5 айда 50 миллиардтан кошсо, анда биз аны колдошубуз керек анда. Бирок кандай жол менен аткарылышына кызыктыңарбы? Айрымдар айтып атат, бул элдин жонунан кайыштырылышы мүмкүн, ошол жол менен толтурулушу мүмкүн деп. Же алынысына кызыккан жок? Кечээ күнү өзүнүн кызыгып менин кесиптештерим да көп суроолорду берди. Бажы тармагын катуу тескеп көбөйтөбүз, 50 миллиард дедик, жаңылышпасам. Анан салык чогуу жыйынын дагы күчөтөбүз, 100 миллиардка чыгарабыз, мындай кылабыз, ал жакты көбөйтөбүз деп. Анан ушундай бир жакшы өзүнүн ойлорун айтып ошолордун эсебинен анан көмүскө экономикада жатканда экономиканы ачыкка чыгарып туруп анын эсебинен көбөйтөбүз деп. Эми мунун чынында жаңылык эмес, мунун баарын бир 20 жылдан бери айтып келатабыз. Бери жагычы көбөйтөбүз, мындай кылабыз деп. Бирок тилекке каршы ошонун баары мүмкүнчө чейин ойдогудай ишке аша элек болчу да. Азыр айтып катуу жарыя кылды, бирок буга чейин эч ким катуу жоопкерчилик алып ошол бир жылда 2 эсе мен бюджетти көбөйтөм деп жарыя кылган эмес да. Мына кечээ күнү министрлер кабинетинин төрагына талапкерибиз Акылбек Сөмбекович ачык жарыя кылды. Демек ал дагы бир экономист киши, финансист киши дегендей бир жакшы кесипкөй киши. Менимче ошол жерден өзүнүн оюн дагы бир тастап туруп айтса керек. Эми айтпаса элдин чөнтөгүнө кол салуу башталса, сиздердин аракетиңер кандай болот?
Элдин чөтөнү кол салып башталса биз эгер мыйзам менен чектеле турган болсо жеке мен өзүм каршы добуш берем. Бүгүн эл ансыт эле абдан мындай кыйын абалда жашап атат. Мына апатка, пандемияга байланыштуу баалар өсүп атат. Экономикасы дагы ойдогудай өспөй атат, киреше бөлүк да азайып атат. Анан ушундай акыбалда дагы келип туруп кошумча бир салык салып же бир нарктарды коюп туруп ошону менен казынаны толтурам дей турган болсо аны эл көтөрө албайт анынчы. Аны эл көтөрө албайт, абдан кыйналып аткан эл андан да катуу кыйналат да. Менимче ага жогорку кеңештин укугуна кирген маселелер боюнча ошо мыйзамдарды өзгөртүү боюнча ушуну көтөрөм деп алып келсе жеке мен анда каршылык берем ага. Акылбек Жапаров 5 жылдык планын сунуштап жатат да, демек ал 5 жыл кызматта отурам деп мындай үмүт кылып атат да, туруктуулугу канча болот деп ойлойсуз? Мисалы парламенттик шайлоодон кийин өкмөттүн курамы кайра алмашып кетүүшү мүмкүнбү? Эми туруктуулугу ошол бүгүнкү өкмөт мүчөлөрүнүн башында турган өкмөт министрлер кабинетинин башчысынын иш алып баруусуна жараша болот да. Эгерде алар мына айткан маселелерин чындыгында так аткарып ошол жылына 2.5 айда 120 миллиард сомду бюджетке кошкон болсо, эмдиги жылга 400 миллиардга чыгарып коюп 2 эсе көтөргөн болсо, анда алар 10 жыл иштесин анда. Саясий абал үчүн ошондой алып кетсечи 10 жыл иштесин, маселе жок калчы. Эми жогорку кеңеш жаңы шайланып келгенден кийин азыр жогорку кеңеш шайланып келиш келбесине өкмөттүн курамынын түзүмүнүн турушуна таасир этпейт агачы. Мурда жогорку кеңеш кеткенден кийин баары тең алар дагы отставкага кетишип анан кайрадан курам түзүлүп коалиция келип фракциялар келип алып туруп анан бөлүшүп кетиши да, бул сеники бул меники депчи. Азыр андай болбойт. Могу өкмөт курамы жакшы өзүнүн ишин алып бара турган болсо ушул өкмөт курамы эле өкмөттүн курамы иштей берет. Баягы парламентке оппозициялык маанайдагы же болбосо башка бир саясий күчтөр топтолуп калса, алар кандайдыр бир таасир бере алышы мүмкүнбү өкмөттү алмаштырууга? Таасир бере алат. Бул таасир мына 1 майга чейин, мына эмдиги жылдын 6 айдан кийин өкмөт министрлер кабинети келип туруп республикалык бюджеттин аткарылышы боюнча өзүнүн отчетун берет жогорку кеңешке. Ага чейин тие албайбы? Ага чейин ишеним көрсөтпөө деген рычагтар барбы? Жок, ал бүт президент гана чечим кабылдата албайт. Сиздер анда жаңы шайланып келген парламент эле өкмөткө тие албайт? Тие албайт. Мурдагыдай ал тие албайт. Каалаганда кетирип, каалаганда алгандай кыла албайт. Рахмат маегиңизге. Бүгүн студияда жогорку кеңештин депутаты Алык Карашев болду. Маекти мен Элизат Эркинтур алып бардым. Саламатта туруңуздар.